Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Келечекте жайгашкан Корона аталышындагы жаңы ушул домдон сатыла турган өтө чоң квартира жөнүндө информация бермекчимин. Так, биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Так, дареги Ош шаары, Келечек. Келечектеги мына Корона домду баарыңыздар билесиздер, өтө сонун жерде жайгашкан. Бул жак ошо Сере дом, Жаңы мост, бул жак болсо ошо Масалиев кен көчөсү, филфак. Жакшы машина токтото турган местолор бар экен. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр болот бул Корона домдунчу, нары жагы жилой. Демек, сатылуучу квартирабыз 10-этажда. Чыгып барыңыздар, достор. Квартирага келип калдым. Мына, 10-этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Лифттер иштейт, үч бөлмө, камералар бар экен. Мына, квартиранын ичинде квадратурасы 126, барыңыздар көрүп атасыздар, кеңири. Бир эле газ жок бул домдо, калган баардыгы бар. Техпаспорту бар, ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот. Бул жак ошо кладовка, бул жак ажаткана, бул жак душ и кухня. Мына, калган комнаталары мына жакта болуп калат. Түшүндүңүздөрбү? Азыр эми жүрүңүздөр, мына ушул комнатадан баштай берейин. Бул кухнясы өтө чоң экен, базар жок. Нары жакта балкону дагы бар. Буюм тайымдарын ээси менен сүйлөшөсүздөр келишим түрдө дегендей. И мына жак, мына караңыздарчы, конок бөлмө, өтө чоң экен, вообще чоң экен, базар жок. Мына, Сере дом дагы көрүнүп турат. Так, эми жүрүңүздөр, дагы башка комнаталарына дагы өтө берейин. Мына. Мынакей. Мына, достор, биякта дагы бир комната бар экен. Мына, үчүнчү комнатасы болуп атат, чоң балкону менен, караңыздар. Так. Болду окшойт менимче, баардык комнаталарын көргөздүм. И мына кире бериш холлу дагы өтө чоң, в общем, базар жок. Сонун экен. Так, бул жак санузел, ваннасы. Аянты 126, техпаспорт бар. Машинага дагы алмашам дейт. Эмне коюптур? Машинага дагы алмашам дейт, достор. Же болбосо эки комната квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Эки комната квартираңыздарды берип, үстүнө доплата кылып алмаша бересиздер да. Же машинага деле обмен каралат экен. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, баарыңыздарга ийгилик каалайм.